Саламатсыздар бы? Биз сиздер менен бүгүн таргетинг, SMM жана маркетинг тууралуу сөз кылмакчыбыз. Биринчиден бул SWOT анализ тууралуу айтып берсем. SWOT анализ бул базарга кирердин алдында базарды анализдөө, кардарларыңызды анализдөө жана өзүңүздү анализдөө товарыңызды. Сиздин товарыңыздын күчтүү жактары, бул биринчи баскычы, күчтүү жактары кандай? Сапаты жакшыбы? Атаңдаштарыңыздан айырмасы кандай? Жана кардарларыңыздын жашоосун кантип жеңилдетет? Пайдасы кандай? Алардын кайсы көйгөйүн чечет? Экинчиси бул кемчиликтериңиз. Сиздин кандай кемчиликтериңиз бар товарыңыздын? Сапаты начарбы? Атаңдаштар менен жеткиликтүү атаңдаша албайсызбы? Же базарда кардарларды өзүңүзгө тарта албайсызбы? Же болбосо жеткирип берүү системаңыз жокпу? Ушул жактары бул кемчиликтери. Үчүнчүдөн бул мүмкүнчүлүктөр. Базарда сизди кандай мүмкүнчүлүктөр күтөт? Жаңы кардарлардын тобуна чыгуу, же болбосо жаңы рекламалык, жарнамалык каналдарды табуу, суроо талап жаратуу, сатуудан кийинки кызматты жакшыртуу бул мүмкүнчүлүктөр. Ал эми төртүнчүсү бул тобокелчиликтер жана коркунучтар. Мисалы, базарга киргенде сизге кардарлар келбей калышы мүмкүн, сатууларыңыз түшүп кетиши мүмкүн, атаңдашыңыз бааны түшүрүп салышы мүмкүн, атаңдашыңыздын товарларынын сапаты жакшы болуп кетиши мүмкүн, же бир кризис чыгып, финансылык пандемия сыяктуу күтүлбөгөн бир кризистер болуп калышы мүмкүн. Ушулардын баары коркунучтар болуп эсептелет. Аларды дагы сиз алдын ала билип, анализдеп, андан кийин базарга киришиңиз керек. Маркетингте дагы бир модель AIDA модели. AIDA'нын биринчи кадамы бул көңүлдү буруу. Кардардын көңүлүн сиздин товарыңызга кантип бурушуңуз керек? Өзүңүзгө кантип каратышыңыз керек? Базарга киргенде миллиондогон товарлар бар сиздикине окшош. Ошолордун ичинен келип сиздин товарды кантип алыш керек? Кардардын көңүлүн кантип бурушуңуз керек? Муну ар түрдүү ыкмалар менен бурсаңыз болот. Жарнамаңыздын аталышы, логотибиңиздин, упаковкаңыздын дизайны, колдонулган түс, үн, жыт, керек болсо жыт аркылуу да өзүнө тартышат. Жана ошондой эле сиздин өзгөчөлүгүңүздү басым жасаган ар түрдүү товарыңыздын өзгөчөлүктөрү. Андан кийин кызыгуу жаратуу. Көңүлүн бургандан кийин кантип кызыгуусун жаратасыз? Сиз товарыңыздын кардардын жашоосуна алып келген жеңилдиктерди, анын көйгөйүн кантип чечет, кайсы көйгөйүн чечет, пайдасы эмне кардарга тийген, артыкчылыгы эмне, өзгөчөлүктөрү эмне. Ошол аркылуу кардарды өзүңүзгө кызыктырасыз. Андан кийин үчүнчү этабы бул каалоо жаратуу. Көңүлүн бурдуңуз, кызыгуусун жараттыңыз, эми кантип каалоосун жаратасыз? Каалоосун жаратуу үчүн сиз ал товарды алгандан кийин кандай жыйынтыкка жетет? Кандай жашоосу кантип жеңилдейт? Атаңдашыңыздан сиздин товарыңыздын айырмасы эмне? Ушундай сыяктуу өзгөчөлүктөрүнө көңүл бурасыз. Сиз кардарыңыздын көңүлүн бурдуңуз, кызыктырдыңыз, каалоосун жараттыңыз. Эми акыркы этабы товарыңызды сатуу. Товарыңызды сатуу үчүн сөзсүз сизди каяктан табат? Дүкөнүңүздүн дареги, базардагы местаңыз, же болбосо кайтарым байланыш үчүн WhatsApp номериңиз, Telegram номерлериңизди жазасыз. Акыркы этабында, демек, кардар капчыгын ачып, акчасын чыгарып, сизден товарды сатып алышы керек.